Биздин мурлор 2014-жылы социалдык заказдын негизинде Бозчук айыл өкмөтүнүн бала бакчасынын имаратында ачылган. Ал жакта биз 7 жылдай өзүбүздүн ишмердүүлүгүбүздү жүргүзгөндөн кийин биздин балдарыбыз жана ата энелерибизге кандайдыр бир ыңгайсыз шарттар, дискриминация кабылбаш максатында биз айыл өкмөтүнө башка здание бөлүп берүүсүн суранганбыз. Биздин бул суранычыбызды жалпы элдик чогулушта айылдын бирден бир көйгөйлүү маселелердин бири катары кабыл алынып, АРИС уюмуна долбоор менен кайрылган элек. АРИС уюмунун айылды инвестициялоонун үчүнчү долбоорунун алкагында бул имарат толук бойдон ремонттон өткөрүлүп, борборго 2021-жылдын жаз айларында ишке берилген. Биздин айылда реабилитационный центр ачылгандыгына байланыштуу, бизде айылда мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын көп болгондугуна байланыштуу, ушул жерге келип балдар билим деңгээлин алып, колдон келишинче тарбия алышат. Бул реабилитационный центр ачылганда балдар, адегенде биздин кыздарыбыз кичинекей, балдарыбыз кичинекей эле болуп келген, мына убакыттын өтүшү менен алар да уже чоңоюшту. Ошондой эле бул реабилитационный центрдин ачылышына АРИС уюмунун чоң таасири тийгизилди. Анткени АРИС уюму биздин айылдагы поликлиника болчу бул союз учурунда, ушул зданияны ремонттоп, жакшынакай өткөрүп беришти. Жылуулук менен камсыздалган, суу түтүктөрүнүн баардыгы иштейт. Бул жерге балдар келгенде ээн эркин ойношот, баардык курал, окуу куралдары жана булар ойной турган оюнчуктар менен толук камсыздалган. Ушул уюм, АРИС уюмуна абдан терең ыраазычылык билдиребиз, ушул зданияны ремонттон толук өткөрүп, бизге реабилитационный центрге өткөрүп бергенине чоң рахмат. Ушул АРИС уюмунун бул долбоору менен бизге ушул имаратты толук ремонттон өткөрүп, ушундай жакшынакай шарт түзүп берген үчүн чоң ыраазычылык билдиребиз. Биздин оюбузда мындан ары дагы ушул уюм менен иштешебиз деп ойлойбуз. Сиздерге чоң ыраазычылык билдиребиз. Баардык ата энелердин, ушул жердеги мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын, баардык эле айыл өкмөтүнүн жана ушу биздин толук ушу коллективдин жана өзүмдүн атыман баардыгыңыздарга чоң ыраазычылык билдиребиз.